Ассалому алейкум, Инстаграм көрүүчүлөр, достор, сатууга мына ушу 1 жаштагы, бою 1,60 болгон тай чыгып атат, туугандар. Орловский менен Европа аттын аргыны, туугандар. Бастырчы, жаныбар, бою өтө чоң экен. Бияка бастыр, бияка. Жаныбар атасы Европа жылкы экен, туугандар. Боюн 1,60ка ченеп ала берет экен, туугандар. Бастырчы дагы нары. Буту, колу, ден соолугу баары жакшы экен, буюрса. Эч бир жеринде айып жок экен жаныбарда. А сеники, тайдын жеп ичкендери жакшыбы? Жакшы. Эч жеринде айыбы жок. Атасы жана Милик деген акенин Дельфин деген аттын баласы экен, бул. Ооба, ошо Дельфиндин баласы. Дельфиндин баласы экен, туугандар. Жаныбар. Узун кашка экен. Ден соолук, буту, колдору Арсеники тазабы? Таза. Ал жагында айып жок, э? Жок. Боюн 1,60ка метрге чене боло берет. Ооба. Энеси канча дедиз бою? Энеси 1,75. Энеси 1,75. Атасычы? Атасы 1,70. Алда 1,75. Атасы да, энеси да чоң экен. Бияка жетелеп койгун. 1,60ка чене болот экен, туугандар. 1 жашта. Машалла. Мына, буту, колдору таптаза, туугандар. Энеси Россия, атасы Европа экен да ошондо, э? Машалла. 1 жашка өтө сонун. Бишкекте туулган өзү. Бишкекте туулган, а, ушул жакта эле. Ооба.